Жигиттер, оозуңарды ачпай, көзүңөрдү ачкыла эми, койгула эми, өзүбүзгө келели кайра. Бүт өзүбүздүн биринчи сүйүүнү эстеп бүт келдик окшойт. Кайрадан концертке айтышка келели, туугандар. Азыр алдыңыздарга дагы кийинки жупту чакырабыз. Тогуз торонун тоголок баласы, арчылган жумурткадай болгон Тынчтык Эсенбаев деген жигитти тосуп алыңыздар, туугандар. Кана, Тынчтыкбай! Тынчтыктын тынчтыгын бузам деп Жамайка Токонова деген кызыңыздар турат, туугандар, тосуп алыңыздар. Кана, бир хан Жантайдын кызы менен бир чарпышып көрүңүзчү, Тынчтыкбай. Карындашым баштап берет окшойсуз, э? Эркиндик алган элим нурдангандай, эгебизден элибизге нур жангандай. Эркин ырдап берели төрүңөрдө, элим үчүн зор эмгек кылгандардай. Мээрим төккөн калкыма ырым тартуу, мейманына ак кымыз сунган жандай. Көсөм элим сүрөсөң, анда баштайм, көч баштаган апабыз Курманжандай. Агайын, келипсиңер ыр сураган, элим сен эгизимдей сыр кураган. Ааламдын алакандай көрүп турам, анткениң ала тобуз ыр мунарам. Тыкылдаган кайсыл акын чыгат десем, тынычтык жуп болуптур тынчыбаган. Акындардын алпына туш болупмун, алтынанды чыныга бир чылаган. Жамак десе үргүлөп уйку сурап, тамак десе курсагы куркураган. Сүйлөтүм амансымал акын агам, сөзүмө чыдайсыңбы чымчылаган. Тырмагымдын учуна да таасир бербейт, тынычтыктын калемпир мурчумаган. Ужут курар атаандашың сезбей турсуң, уйкашыңдын оозун бууп тумчулаган. Олимпиадада күрөшүп жүрчү бала, азыр минтип аял менен айтышып калган заман. Шарагам чыгыптырсың калдаңдаган, шайырдыгың шаршендей далдаңдаган. Азыр мен муну сүрөттөп айтып берсем, ак көңүл бирок эне дардаңдаган. Даам татса тынчтык байкем бир олтуруп, дасторкондо казы жалмай калбаган. Ачууланса тынычтык дөжөлөйдөй, айланада тынчытар жан калбаган. Алтыгын жыйыштырып ыр чыгарып, анан ал акындай болсом деп армандаган. Боюндагы жыйылган күчтү билбей, болом акын деп жүрөт го кайран балаң. Балбан билек жигиттериң мына ушинтип, азыр байбичелер менен айтышып калган заман. Кана, тынчтык байым. Сурап туралы, сурап туралы, кана, кана, баатырым. Кыргыз пейли тоосусундай тунук болду. Кыргыз деген кыран айкөл улут болду. Эркиндигиң кут болсун ар бириңдин, эл жыргасын шаңданып уруп колду. Айтышка келген элим маанайгандай, акындарга мамилеңер ысык болду. А менин кан басымым көтөрүлүп, алуулуп, бүткүл денем ысып болду. Аялым менен такыр айтышпагам, айтышарым жамай менен кызык болду. Жооп берип Жамайканы эмдебесем, жоомарттардан байекеңди кемдебесең, жеңекең сүйүнөт ал тамак ичсем, жегенимдин эсептеп жөндөбөсөң. Кошойдой дөнүп аккан апаларым кокуйлабай тамак ашын берген экен. Кожомкулдай алптарды тойгузушуп, колдорунан береке бөлгөн экен. Менин жеп ичкенимди сындап өттүң, соргокту таап алгансып элден эчен. Аялым болуп эгер калганыңдан, анда тынчтык шорду күндү көрмөк экен. Карынымды бир күн дагы тойгуза албай, кара казан четинде өлмөк экен. Айтышкандан ар качан айым менен, ар кандай амалына дайын келем. Как төбөгө салгандай кылдың мени, капыстан чапкандай бир кайың менен. Аштырмагым мен сага матыра албайм, атың бар эне деген, айым деген. Жакалашып Жамайка кыз келип калдың, жажылдашып болгон соң байың менен. Айтышып айымдарды жеңе албасмын, а бирок балбандардын баарын жеңем. Биз түгүл Токтогул да жеңе албаптыр, аял менен айтышпоонун камын жеген. Балбан менен балбан сөздү салыштырба, барынан кыйын акын Кадыр деген. Кылычтай курч тилим бар Кудай берген, кынына салып келем сабыр менен. Эл колдосоң, жообун дароо берип кой деп, эсебин Жамайканын азыр берем. Жигиттерди көп жемелейт бул Жамайка, жиндерине тийчү сөзүн далилдеген. Жалп эркектер, өчүңөрдүң алып берейин, Жамайканын уу сөзүнөн жабыр жеген. Аял деген эркекке нагыз белек, аял жакшың эр жакшы деп аңыз келет. Жакшың аял жашоого жарык берет, жаман жардан турмушуң тарып келет. Эчен деген акылдуу эжелер бар, эркегин падышадай алып келет. Картайганда капа кылбай сүйүндүрүп, кайната кайненесин багып келет. Адеби жакшы аялга жүрөк жылыйт, ар бир иши жолдошуна чабыт берет. Коомго салым кошуп, каныкейдей коломтосун өчүрбөстөн жагып келет. Ал эми ойсоңдогон келиндер бар. Аларды даң ортого салыш керек. Уу сөзүнөн баш оорутма күндө күндө. Күйөөлөрү инсульт, инфаркт алып келет. Орой аял өмүрүңдү кыскартат деп окумуштуулар изилдөөсүн салып келет. Аруулугун жоготпостон аял затын адебин жакшы сактап карыш керек. Айтканымдын акылыңдан чыгарбагын, ар айтканым сабак болуп калыш керек. Жала жабып жалын жүрөк байкесине Жамайка жакалашып арыш керек. 5 мүнөттө тынчтыктын тынчын алдың, муну белгилеп, тарых кылып жазыш керек. Уу тилиңе чыдап келген жолдошуңа унчукпастан алтын медаль тагыш керек. Мына сага. Кана, Жамайка, тынчтык кайра ордуна коет окшойбуз. Арчылбаган жумуртка дедиби жана саган, чындап мындай табылбайт эл араласаң. Ошондуктан, байке, алдың артты караласаң, оңбойсуң жалпы аялды табаласаң. Ал ырас, жаманы бар, жакшысы бар. Аял заттын таламын мен талашам. Жалжаңдайсың жөн койсом, эмне канча жар болом деп айттым эле сага качан. Жолуктурбай сендейден Кудай сактап, жолум менен өзүмдүн бара жатам. Кадырлаймын, ардактаймын жолдошумду, казаны жок болсо даң, эй, тамак асам. Кеминден кыргыз наркы бойго сиңген келинимин суу мурундун каралашам. Кастарлап ушинтип, эй, сахнага чыгарабы, кайын журттун кызматына жарабасам. Өлмөктейсиң кара казан чекесинде, өзүңчөң айта бербе жарамазан. Кайра мен өлбөстөн өнүп өсөм, кайын журтта көп кармасам кара казан. Өрлөймүн күйөөм берген багыт менен, өчүрбөстөн коломтосун жагып келем. Жанымды даң аябайм жолдошумдан, жарык берип жылдыздардай жанып келем. Үлгү болор үркүрдөй үй бүлөбүз, үмүттү таштаганбыз арыш кенен. Байбичем деп койсоң эле эркелетип, бар деген жерлерине барып берем. Анан күйөөмдүн мээсин эгер чагар болсом, көп балалуу бололу деп чагып келем. Өстүрсөк кыргызымдын урпактарын, өкмөттөн далай сыйлык алып берем. Жети бала табайын дал ошондо, жолдошумаң алтын медаль тагып берем. Эй, бали. Тилегиңе жет, тилегиңе жет, карындашым. Күйөөңө медаль так деп тастык кылат, күпүлдөгөн тыкем дале жаштык кылат. Жеймин дегенден башка сөз айтпадың го, жеңекемде калбагандыр жаштык курак. Үрпөйүп ачка калган кездериңде, үйүңдөн идиш сынат жаздык кулап. Комузуңду кармабаган кездериңде, колуңда нан салынган баштык турат. Кайран жеңем сен үчүн кошунадан, күндө барып сурайт го башмыкчылап. Арыктап кур сүлдөрү калган чыгар, ар кимден сагаң издеп, аштык сурап. Өзүндө маселеси толуп туруп, өзгөгө неге тикем кашык кылат? Аялыңа сен үчүн чыдап жүргөн, алтын медаль таксаң деле аздык кылат. Кеминдин сайрап өтүп булбулдары, келиндин жакканы жок бул кылганы. Эр Манастын тукумун соргок десең, элимең өн учурайт бул сындары. Чоң ичип чоң жейт деп сен ойлойсуңбу, чоң болсо эле тынычтыктын булчуңдары. Соргок кылып менин элге көргөзбөстөн, сонунун айтпайсыңбы ырдын дагы. Тынчын алып тамак аңдып көргөн жокмун, тынычтыктын буга күбө тургундары. Карга кузгун болуп такыр көргөн эмес, казармандын кыраандары, туйгундары. Жеткирип барын белең кылып турам, жеңекеңден чачырайт нурдун бары. Байбичемдин бактылуу жүзүн көрсөм, барбайып турат менин мурдум дагы. Жодураган жеңекеңди көргөн кезде, жоюлат менден замат муңдун бары. Керемет мендей алтын турган кезде, кереги жок алтын медаль пулдун дагы. Ак комузум турган кезде, ак жеңекең ачка калып көргөн эмес бир күн дагы. Эбайле. Жоругуңду угуп тургун сага айтамын, жомогуңду чечмелеп дагы айтамын. Жанагың айтканыңа күйөөң эмес, жан дүйнөмдө мен да эрип баратамын. Жети бала төрөтөм деп күйөөң байкуш, жетин албай оңдой тура сарайтамын. Жапаровдун миллиондорун уйку бербей, жатса керек, ай, жатса керек Жамайкага арай сайын. Жети бала төрөсөң чыны менен, жети областты кыдырып жарайтамын. Сүйүндүрүп төрөсөң кайра-кайра, сүйүнчүңө жети бөлмө тамайтамын. А бирок айтканыңа ишене албай, айласызданганымды карайтамын. Жети бала төрөймүн деп лапшаң илген, жел могуздугуң ай ушул Жамайканын. Жалпың эл төрөсүн деп бата берсе, Жамайка төрөп коюп жата берсе, 7 жылдан 3 баланы табыпсыңар, дастандай чиркин болсун ата болсо. Бала тапкандан башка жумуш жокпу, бай булут адам жерди каса берсе. Ортекедей күйөөңдү жакшы баккын, огу түгөнүп калбасын ай ата берсе. Кайрадан калжың кебиң коздоп салдың, генерал Ташиевке окшоп калдың. Жети бөлмөң үй берем деп сүйүнчүгө, менин эмес күйөөмдү да козгоп салдың, менин эмес күйөөмдү да козгоп салдың. Ой, мейли чиң батаңды мей арнай берген, ошондо да айткан сөздөн танбай келген. Карамал күнгө да төрт чүчкүрсөм, жети бөлмө тамыңды камдай бергин, жети бөлмө сүйүнчүңдү камдай бергин. Калкыма кызмат кылып жансам деймин, жалпың элдин батасына татсам деймин. Кайын энем жети бала баккан баатыр эне, мен кайненемдин рекордунан ашсам деймин, апакемдин рекордунан ашсам деймин. Амин. Туш болдуңуз айтышам деп жолдон мага, түгөнөт деп октору ойлонбага. Ар бир жандын ырыскысы жараткандан, ар бир үйдө төрөлсө экен ондон бала, ар бир үйдө төрөлсө экен ондон бала. Элим биз көп элдерден сүрдөптүрбүз, эркиндик алып мына гүлдөп турбуз. Башкалардын санынан ашыш үчүн бардык аял баатыр эне болгонго милдеттүүбүз, баатыр эне болгонго милдеттүүбүз. Көбүнө эле маалымго учурдагы көпчүлүк жаш эч нерседен кысылбады. Эгемендүү өлкөдө эркин өсүп, эч качан кемибесин эр Манастын тукумдары, азайбасын хан Манастын тукумдары. Айтканыңыз келсин. Аял затың өлкөгө биз бел болобуз, аял затты кордосоңор кем болобуз. Ондон балаң өстүрүп билим берсек, ошондо биз оодарылбас эл болобуз, ошондо биз оодарылбас эл болобуз. Айтканыңыз келсин, рахмат. Канат Ырыскыбай, жыйынтык кылалы. Жамайка жаңы ачылыш ачмай болду, жалпылай келиндерден ашмай болду. Миллиондорду беремин деп сөзүм берген Ташиев агабызга жакмай болду. Күч аланын күчү катуу таасир этип, күлүгүн күндө күйөң чапмай болду. Акылдуу жан эмеспи дастаныңда, автоматын аярлап атмай болду. Жоодураган Жамайканын көңүлү деп, жолдошуңдун кара териң акмай болду. Күнүгө результатты көргөзөм деп, күйөөңдүн шору жаман катмай болду. Өз өлкөбүз Кыргызстан деген элдер, өркүндөп өсө берсин эгемен жер. Көп болсун Жамайкадай асыл жарлар, бар болсун дастандай кенен эрлер. Ар бир жаран заңгыраган үйлүү болуп, Алла колдоп чыга берсин кемеңгерлер. Оомийен Кыргызстанда көп болсо экен, он баладан ашырышып төрөгөндөр. Бар болгула. Ар бир кыз атасына келген белек, айымдарды мырзалар коргош керек. Аялын иштетип үйдө жатса, андай күйөө өзүн өзү оңдош керек. Кыйкырып келинчегин урган ата, кыздарынын келечегин ойлош керек. Ай чүрөктөй кыргыздын ар бир кызы асылдыкка жетүүнү болжош керек. Байкелерим, аталарым, майдаланбай, бакайдай көсөм жолун жолдош керек. Башканы туураганды жоюш керек, баарысы өз ордунда болуш керек. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде, эркиндиктин деми тоодой болуш керек. Аял жакшы, эр жакшы, эл макалы, Жамайкага жооп кылып чоюш керек. Керегем сага айтам, келин, сен ук, кептин кушу тууруңа конуш керек. Эр Манастай баатыр төрөр жеңелерим, энебиз чыйырдыдай болуш керек. Бале. Тынчтык Эсенбаев, Жамайка Токонова. Кыргызымдын ар бир уулу сендей болсун, кыргыз кыздын бактысы мендей болсун. Ак батасын дайыма берип турган ата журт мына мындай элдей болсун. Жанагы айтканыңа кошуламын, ар бир уулуң Манастай эрдей болсун. Айтканыңар келсин, ыраазычылык билдиребиз. Бар болгула. Тынчтык Эсенбаев, Жамайка Токонова. Ана туугандар. Энесин көрүп кызын ал деген ушул. Энесин көрүп кызын албасаң, кызын алып энеңди көрөсүң дейт го. Айтор. Апаларыбыз да айтып өттү, мына сиздерди тартып, Кудай буюрса, ар бир келин, ар бир кыз баатыр эне болсун деп тилек кылабыз.